Кыргызстандыктар, мынагу биздин мерген чубалдар мына мынтип эл үчүн, бала чыккан айыл үчүн мынтип канча деген, мен эдеп дегенден бала чыкканда 50дөй жылкы болуп калды. Жака келбей жаным. Мен монтип айтып коеюн. Өткүлө. Биздин Эй, өкмөт мэрге кошулгандан бери иш болгон жок. Ар кимиси өз алдынча иш кылып атышат. Мэр бизди тааныбайт деле. Мынагу балдар мынакей дагы өзүбүздүн балдар экен, бар экен, карачы, мындай көк жал карышкырды атып келиптир. Муну эктегилер айтып атат, былтыркы бээлерими берсе болду экен, быйылкы бээлерин сен жегенсиң деп карышкырды тепкилеп атат. Муну аткан балдарга Кудай Таалам өмүр берсин, ден соолук берсин. Мындан аркы дагы бала чакасы менен жакшы жакшы ийгиликтүү жашоолордо жашашсын, ошо балдардын чайын ичишсин, дайым жакшылык болсун. Мына эл журт бир эле бала чыккандык эмес, мэр укса, аким укса, мынагу балдарга чоң сыйлык берип койсо, акимдин атынан деле, мэрдин атынан деле эч нерсе болбойт. Бирдекени берип койгондон кемип калганды мен ушул 80ге карап баратам, эчтекени көрө элекмин. Мына балдарга бериш керек. Анын үстүнө мына малчылар, силерге айтып коеюн, ар бириңер бергиле мына балдарга. Талаада соксоюп отура бериш оюнчук эмес, көчүгүн сыска коюп ошол ушу балдар ушинтип бирдеке берсеңер, күнү түнү чуркайт, атат балдар. Силерге чоң рахмат, Кудай Таалам өмүр берсин, дайым Чөө жөнүндө да айтып коеюн. жакшылыкта, ушу ден соолукта элдин кызматын кылып жүрө бергиле. Мындан бөлөк мына бизди чөө деген басып кетти. Эми ушу чөөнү дагы кандай кыласыздар, атасыздарбы же башка методуңар барбы? Азыр козу коркпо, улак дегенди чөө бөктөрүп алып эле кетип калып атат. Ушул жөнүндө дагы өкмөт ойлонуп койсо жакшы болмок. Балдар, чоң рахмат. Калпак жүнүн атып да, калпак жүнүн.